Шүгүр кылгын бул дүйнөнү көргөнгө, шүгүр кылгын таза болуп төрөлгөнгө. Жаралбасаң, бул дүйнөгө келер белең? Төрөлбөсөң, бул жашоону көрөр белең? Эй, туугандар, эмне сенин максатыңар? Эртели кеч өмүр тилеп какшайсыңар. Аллах Таала толук берсе мүчөңөрдү, эмне үчүн намазга жол баспайсыңар? Эй, тууганым, дагы кандай сураарыңар? Денеңер соо, ойноп күлүп чуркайсыңар. Акыл эсиң баары түгөл болуп туруп, Аллахка неге моюн сунбайсыңар? Көргүлөчү, айланада кандай жан бар? Көзү туруп, жанындагын көрбөгөн бар. Каректин силер баркын билбейсиңер. Көргөндөр, эй, неге шүгүр кылбайсыңар? Тили туруп, сүйлөбөгөн, укпаган бар. Тамшанып, жинди сууну урттагандар. Түйшүк сага келе электе ибадат кыл. Таң заарда азанды угуп уктагандар. Колдору жок, буту жок, баспаган бар. Караңгыга камалып, чыкпаган бар. Акылыңды ойготуп, ыйманга кел. Ал кыла албай, ашказанын таптагандар. Өмүр бою коляскадан турбаган бар. Өлүмүн күндө эңсеп тилейт алар. Өкүнүч келе электе арам жутпа. Өзүңдү ойлоп, өзгөдөн уурдагандар. Өкүнүч келе электе арам жутпа. Өзүңдү ойлоп, өзгөдөн уурдагандар. Акчасы көп, короосунда малы барлар, ак ниет, жүрөгүндө жалы барлар, оорукчанга аянбай садака сун. Аллахым бейиш берет. Эй, агайлар, аянбай майыптарга зекет сунсаң, Аллахым бейиш берет, эй, агайлар.